Акыбалыбызды сурашкан жок. Ушуну чечип бериңиздер. Бул шаардан 15 километр алыс. Ар бир класста 30дан, 40тан бала окуп жатат. Бир парта жетишпейт. Ошондуктан сизден суранат элек. Келечек муун, Кыргызстанды өнүктүрө турган балдар үчүн шарт жаратып берсеңиз. Болгону казына киргизип бериш керек, ушул эле. Акчабыз 50 проценти таптаяр турат. Азыр десеңиздер, азыр чөнтөктөн чыгып да төлөп коюшка даярмын. Мурановдон сатып алдыңар. Муранов госреестрге барып, силерге өткөзүп бердиби ошол жерлерди? Өткөзүп берген жок, туурабы? Бул жерде сиздердин да күнөөңүздөр бар. Эч нерсеси жок, кызыл китеби жок жерлерди алып алгансыңар, акчаңарды берип, туурабы? Чоң канал бизде өтөт, Ак Буура каналы. Көпүрө дагы мындай олку солку болуп зорго отурат да. Мына ошого бир көңүл буруп койсо. Бизде канализация проблема болуп атат. Себеби канализацияны куралы десек, архитектор уруксат бербей атат. Генплан бар, бүтө бир уруксат бербейсиздер. Бирок ал жерде генплан иштеген менен жанында заводдор турат, санитарный, экологический разрывдар туура келбей атат. Жарымы промышленный зонага кирип калганда, алдым муниципальныйга кирип калган. Ошону сатканы анык. Ошондон калган жер мынабу тарапта 27-80 квадратный сотик жер элдики. Мен айтпадым сизге, баарын санап бериңиз. 150 болобу, 200 болобу, ошонун баарын биз беребиз. Бизге санап бергиле. Мына азыр канча киши айтты адам, ошонун баарын биз аткарып берели. Беш адам.